Пуля кечээки Шамиль улаана биринчи орунду тай менен 15 миңди таштаган Пуля. Жанагы биринчи Бекболоттун аты беле бул Кыргызстанда? Жашым кандай болуп калды? 5-6 болуп калды. Москва, ушу Ростов, Москва эки областта ойноп атат, э? Ооба, эки область. Келгенине канча жыл болду? 2 жыл болуп калды, 2 жыл болот. Эмелери кандай, очколору? Очколору, ооба, мунуку өтө күчтүү го. Көп, э? Кечээки деле улакта кандай ат салыш болду, ушунда да алып чыкты. 1,80 чоң аттардын арасында өзүнүн кичинелигин билдирбей да. 80дин арасында бул өзү 1,50 чыкпайт да, 1,48, 1,47 чыкса керек. Ошонун арасынан алып чыккан атты өзүң көрдүң, кандай тосуулар болду. Биринчисинде өтө тос да баягы. Тосуу, ат катуу салыш болду, ушунда дагы алып чыкты. Жана биздин күжүр менен таза кыргыз аттар да, карачы, өзүнүкүн бербейт да бул кыргыз аттарын. Ушул кишинин аты Пуля Москвада. Азыр эми, ооба, бир машинада келдик эле, даярдап атабыз калган. Плюста бар палбан урду Элдияр акам. Эки жолу, э? Эки майра кылды. Бүгүн үчтү кылам деп ажы майраны катуу кылып койду. Кудай кааласа, уматын берсин, уматын берсин. Токто, болду, кача, чык, чык артка, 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 артка чык, эй! Кач, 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 артка чык, артка, назад, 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 эй, назад! Кычкач, Кычкач балбан Азамат. Элзат Алешанын не деген аты? Пуля, Пуля. Пуля деген аты менен Элзат балбан бир тай 15 000 акчага келди. Оматын берсин, Элзат балбан, жерге таштап бер, жерге ансырақ таштап бер. Алешкин. Өмүрүн берсин, Элзат балбан. Молодец. Мына таза келдиңиздер, палбандар, жерге түшөрү менен. Мына, мына, мына Кычкач балбан. Элзат балбан, кел, укам, Элзат. Элзат деген аты менен бир тай 15 000 акчага келди. Элзат балбанга кол чабуулар болсун. Оматын берсин, Элзат балбан. Калмак Кырчан. Бері қайда, бері қайда? Бері қарай, бері қарай, бері қарай, бәріға, бәріға, бәріға. Бері, бері. Есі! Жеткирди. Қайрадан 40 плюс. Элдияр Москвадан келген 40 плюстун чемпиону. Минген атымыз? Пуля. Алешанын Пуля деген аты менен. Куттуктайбыз. Күчүңүзгө күч кошулсун, Айшеке. Ден соолугуңуз чың болсун. Шамил акеге бир датил батаңызды бериңиз. Ассаламу алейкум, алыс жакындан келген туугандар. Шамил ака, ушу мен тилеген тилектерибизге жетип, ушу 2-3 күндөн бери айткан дуба алган эмелерге дубалар кабыл болсун. Ушу небереңиз өмүрү узун болсун. Көп жашагын. Кыргызстан заманыбыз тынч болсун. Пуля. Хурсан Мурада! Хурсан Мурад! Хурсан Мурад! Пуля! Пуля ишти кылды, Пуля! Пуля ишти кылды, эсеп. Молодец, красавчик! Акыры таштаган Жалал Абад Калмак Кырчын, Кычкач балбан. Алешкиндин Пуля деген аты менен. Polvon, tabrik! Tabrik! 200 000 rubl oltin kamar mana! Ey, красавчик, halol bo'lsin! Ey иним, молодец. Yasha! Бүттү. Ажы, эмне болду колонка көтөрүп? Балдар бийлесин дең. Микрофон иштеп турат. Эски иштеп, кана эски. Москвадан келген Эльза Павлова. Молодец. Деген ат кимге? Пуля, Пуля. Алешкин. Пуля деген аты менен Эльза Павлова. 200 000 рубль плюс алтын кор. Oltin kamar şeker. Мына бүгүнкү оюндун чемпиону Эльза Павлова. Өмүрүң өрсүн, Эльза Павлова, көз тийбесин. Билеген күч кетпесин укам. Жакшы бир дубаңы берем, укам. Акыркы. 50 000 алтын кор. Кетти, 50 000 алтын кор. Акыркы сорун. Акырын салган ат, акырын алган палбан. 50 000 плюс алтын кор. Барып кайтмай. Урматыңарды берсин, кана бүгүнкү оюнда ким чемпион болот экен? Бир көтөрүп жеткирип барып келиш кыйын болуп атат. Урматыңарды берсин, урматыңарды берсин. Ушуга айланып атат бирөөнө. Бүгүн ким чемпион болот экен гана? Көтөрдү. 50 000 плюс алтын кор. Кычка чалды. Кычка чалып Байшеге карматты. Байшеге карматты, кычка чалып туруп. Ана меса, кана меса, мына көтөрдү, көтөрдү. Көтөрдү мына. Көтөр палван. Мынакей, Ростовдо 3 улакта катар жакшы чоң ийгиликтерге жетишкен Пулянын бүгүн соорундарын жууп, Москвада отурабыз. Ушундай намыска жарай берсин аттарыбыз. Алеша өзүнүн кафесинде эметип атат, жууп атат. Асхат алганыңыз алтын сооруңуз куттуу болсун, майы сүттүү болсун. Ар дайым сооруңарыңыз алып жүрө берген, билегиңиз күч кетпесин. Алла колдосун, чөлдө отурган палбандар билегиңерден күч кетпесин. Ар дайым ушундай алып жүргүлө, алгыла, алып алгыла. Ушундай жакшылык улактарда, тойлордо катышып жүрө бергиле. Авасына. Аттын сору. Аттын сору. Өмүрүң узун болсун, ден соолуктуу бол. Ушу отурган баардык ака укам, тууган урук баардыгы менен ынтымактуу бол. Ушу элибиз тынч болсун, эл арасында ушу бала чака, урук тууган, кошуна болсун, баары тынч болсун. Уланга сиз дагы. Пулянын бир немеси. Алешкин ушу алган сорунун кут болсун укам. Алтын улагын шамалатып жүрө берсин, алган сорундарың кут болсун. Анан билегиңерден күч кетпесин, балбандар. Жакшы ойноп келдиңер. Бирок видеодон көрүп мен өзүм чапкандай эле болдум бияктачы. Москва жамааты, жакшы чаптыңар. Ден соолук болсун силерге. Мындай оюндардын көбүн көргүлө, Кудай кааласа. Кана, сиздер, Бактыяр, аксакалдар арасынан. Мен эле эмес, а? Биринчиден ушу Алешкин, ушу атыңа калган сорунун кут болсун, а? Ушундай ийгиликтүү каяка барбай ушу биринчи саяпкерден да атты таптап, атты таптаган адамдар. Сага чоң рахмат, ушундай атты таптап ушу Москванын намысын алып келди. Ошо менен бирге ушул жерде отурган баары көпчүлүк, а? Баарыңар палбандар, баарыңар ден соолуктуу болгула. Ушундай ак дасторкондо ар дайым ушинтип отуруп жүрө берели, а? Баарыңарга рахмат, ушу канча болуп бүгүн Пуля болду Ростовдо, аябай жакшы ийгилик көрсөттү. Баарыңар ушу. Ден соолукта болгула. Уже Тургунбай абамдын немесин жолдоптур да. Тургунбай абам дагы кадим атасы Раматылык абам дагы ат таптап, күлүп чаап туруп жүргөн да. Жалаң баш байгелерди алып, анда санда эле бир эки Улан да алса. Таптачу да, улан билет. Жок, эми ал Тургунбай абам колунда эле да. Ошо мына Алеша дагы Пуляны таптап, Москванын намысына ошол жерде эң кичинекей ат, чоңуна кичинекейине карабай, кичинекейсине карабай. Өтө Алеша ушинтип жакшы аттарды таптап, алдыңан жакшы аттар чыгып жүрө берсин, намыска жараган аттар болсун да. Москванын эмес, деги эле кыргыздын сыймыгы болсун да. Ушундай ар бир үйгө ушундай аттар баарыбызга насип кылган болсун а. Бисмиллахиррахманиррахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Аллах хат пайгамбар Мухаммед Муса алейхиссалам салам болсун. Алешке, мына жакшы барып, рахмат барып ойноп келдик. Ушу Аллахтын биринчиден сага ден соолук берсин. Экинчиден, ушу Пулянын кулагына шабал өтсүн. Ушундай атактанга сенин бөлөңөн, сени урматтаган, ушу сен сыймыктанган аттардан болсун. Ушу туягы менен дайыма шаман өтүп, татыратып чуркап жүрө берсин. Тынчтык болсун, аманчылык болсун, жамаат менен тынч болот. Alhamdulillah robbil alamin, salatu vassalamu ala rasulillah. Ya Rabbi, хорузду, иманыбызды бекем кыл, беш убакыт намазды катуу окуганга мүмкүнчүлүк бер, пайдалуу илим бер, пайдасыз илимден өзүң сакта, пайгамбар кул күндө адеп акыбалын бер баарыбызга. Я Рабби, ушул жамаатыбызды ушундай тапканына береке бер, кыздарын кымбаттуу кыл, улдарын урматтуу кыл, сырпыктарын чынар кыл. Ушул баардыгына ушундай жакшы аттарга ушул бизди себеп кылып топтоп аткан ушу Аскар бир тууганыбыз дагы мындан кийин ушундай эч бир бул дүйнө акырет жакшылыктарын кой, бул дүйнө акырет жамандыктарын өзүң сакта, ошол дайым ушундай жакшылыктарда эки дүйнө даражасын бийик кыл. Калганыбызга баарыбызга ушу ден соолугубуз чың болсун, я Рабби, өзүң баардык күнөөлөрүбүздү кечир, ден соолугубуз чың кыл, ырыскыбызды адал, жеңил, берекелүү, кенен кылып бер. Ушундай дайым бүт ошол баардык Орто Азияны ушул жерде топтоп, ушундай чоң улактар боло берсин. Барганда патер. Мына биздин Москва жамааты. Келгиле, кайрым жол эртең кетип атты. Жеңиш өтө жакында. Ушундай керек болуп туруп. Кайрым досум, Москва кандай экен? Ке, сигарет анан чегебиз, э. Ке, Кайрымга. Катуура, катуура. Бак, сүйлөп атат. Жакшы. Чогулуп, насип кылган экен. Ушу башыбызды бириктирип, элибиз сорун кут болсун. Аты дагы көп көп улактар дагы жылкы ушундай сорундарды алып келген ар бирибизге насип болсун. Кайрым дагы ушу эл кызматында болот. Ар дайым ден соолук болсун. Жакшы кызмат кылып жүрөт. Балдарыбыздын жакшы күндөр болот. Убакыт баардыгы кайрылуу болсун. Ушул жерде баардыгына насип кылсын. Баарыбызга тынчтык, аманчылык, токчулук болсун, заманыбыз тынч болсун. Амин Алла. Ке, Нусук, сен кайрымга катуу силер сата берди. Амин. Карым, эл кызматында жүрөсүң. Ушу көкбөрү улуттук оюндарга кошкон салымдарың чоң. Жакшы аттар жибер. Ишиңе ийгилик болсун. Ушу Москва жамаатына баарыңарга рахмат. Жакшы ойноп келгениңер, ытымаңар аша берсин. Мындан да жогорулай берсин. Ишиңер ийгиликтүү болсун. Ак жол, Карым, жакшы. Ал жолу ука. Амин. Жакшы жетип ал. Амин. Алла ыраазы болсун. Сүйлөйүн, эркин. Эркин, эркин. Кел бир. 17 бичилген Алла Таалага чексиз шүкүрлөр, чексиз бактар болсун. Кайрымгам, келгениңе Алла ыраазы болсун. Эл кызматына, элдин баласысың сен. Ушу бизге дайыма Кыргызстандан дем күч алып келесиң. Алла ыраазы болсун сага. Дагы Кудай кааласа, ушу алдыдагы тойлордо кызмат кылганга Аллахым насип кылсын сени дагы. Ушу эсен аман жолго чыгып кетип атасың, эсен аман жетип ал. Бизден Кыргызстанга ысык саламды айтып барасың. Амин. Тимур ака. Жамаат. Алдыңарга ден соолук, ишиңерге ийгилик, ушинтип ар дайым ойноп күлүп, ынтымак болуп жүрө берели. Кәрим, сага дагы ак жол, жолуң ачык болсун, тынч айлана жетип алы. Амин. Амин, Аллах бар. Амин, жамаат. Кәрим, эсен аман үйгө жетип ал. Сен ушу элдин кызматында жүрөсүң. Сени көрүп, биз деле ушу аттарды ырааза кызыгып, баянда болуп калдык. Каерде жүрөт экен Кәрим, сени полный билип турабыз, карап турабыз. Сага дагы ушу биз атабызды берип, подписчиктер мындан дагы көп болсун. Амин. Ошо тынч бололу, жамаат. Жакшы барып келдик, жакшы оюн көрсөтүп келдик. Алешкиндин атына шамал өтө берсин. Таптаганда рахмат. Амин. Ак жол, Карим, сага. Карим, сен айтпасың оны, Айдардын атасы деп. Замиш ака. Замиш ака. Айдардын акасындай эле көрүнөт, атасындай эмес. Али, Карим, Алла ден соолук каалайбыз, а. Ар дайым ушу көк бөрүнү үрүп жүрө бер. Ушу атайын Кыргызстандан келип, ушу жака барып келдиң. Ушу баары жогубузга ден соолук болсун, тынччылык болсун. Ушу эсен аман Кыргызстанга кетип ал, а. Амин. Москва жамааттын добасын алдың эми. Москвада мыктылар да. Ооба. Москвада мыкты. Булардын ийгиликтерин көргөн сайын кубанабыз да. Ушундай шерт жерде болсо дагы, ушундай биздин кыргыз элибизди даңалап, даңазалап, мыкты аргымактарыбызды таптап, Кыргызстанда ат багыш кыйын. Ушундай аттарды кармашып, чабышып, кыргыздын улуттук ат оюндарын даң ташып аткан бул агаларым менен мен да сыймыктанам. Рахмат чоң сиздерге. Алла ыраазы болсун. Рахмат.